Вы будете ли баллотироваться, ну, участвовать в выборах парламента, которые ожидаются в мае, в апреле? Спасибо. Честно говоря, люстрацияга барышыбыз керек да биз. Мы должны идти в люстрацию. Когда я сказал в прошлом году, что когда Сооронбай Шарипович уйдет, я тоже должен был уйти. Мы все чиновники, которые сейчас работают, все, которые работали до этого времени, они должны уйти все в люстрацию. Өмүрбек Текебаев, Өмүрбек Бабанов, все, Каныбек Иманалиев, все политики, которые, Адахан Кимсанбаевич, в том числе, все мы должны уйти в люстрацию. Пусть придет новая власть. Я не хочу в политику лезть, но только вот до этого времени я не слышал ни одного политика, который я вот беру себе в руки государственную власть и отвечаю. Такого еще не было. Наша проблема заключается в том, что никто ни за что не отвечал до этого времени. Баары кылган кылган басып кете берген. Ни президент, ни парламент, ни правительство, никто не отвечал. Хоть один человек сейчас выходит, говорит: «Я такая, такая, я буду брать на себя руки, я отвечаю», деп жүрө чыгып атат да. Давайте не будем мешать. Давайте все уйдем в люстрацию. Придут молодые люди, которые хотят работать. Если народ этого требует. Я не буду баллотироваться, я не хочу быть депутатом, честно вам скажу, в данное время. Я не хочу. Даже я не хотел работать в государственной службе на Иссык-Куле, я один остался в тот день тоже самое. Никого не было. Я звоню, все высшие эшелоны власти были недоступны. Вот тогда я решил, раз люди пришли, хотят править, пусть правят, давайте мы уйдем в люстрацию. Пришло время. Это же не игрушка. Те же люди остались. Азыр деле карасаң, дагы эле ошолор жүрөт. Көрүнгөн кандидаттын тегерегинде. Уят эмеспи кичинечи, уялбайсыңарбы? Кел, уялып кетип калабыз баарыбыз. Давайте жаштар келсин, иштесин. Иштейм дегендер келип иштесин. Дагы эле ошолор жүрөт да тегеренип айланыпчы. Тигинин жанында, мунун жанында, тигинин штабында, мунун штабында ушундан бирдеме чыгып калабы деп. Андай болбойт да. Кетсек кетели да чогуу баарыбыз. Жайына койгула да, иштесин. Эч ким эч кимге карыз эмес. Өлкө үчүн керек болсо ордубуздан туруп басып кеткенди да билиш керек. Тынччылык үчүн. Иштейсиңби өлкө үчүн, мындай эле жардам бер. Ала 24 каналынан биздин кабарчыларыбыз жаңы жылды кандай тосуу боюнча репортаж жасап аткан экен. Бизге СМС билдирүү келип атат биякта. Жаңы жыл пандемия шартында кандай иш чара болот дейт, болобу, салют атылбайт деп жаткан эле, ушул боюнча айтып бере аласызбы дейт. Экинчи суроо: мэриянын быйылкы ишине, 2020-жылкы ишине кандай баа бере аласыз өзүңүз? Жаңы жыл боюнча элден кеңешип, өзүбүз кеңешип, бир тыйын корккон жокпуз. Эски былтыркы оюнчуктар менен кооздодук, Бишкектин көчөлөрүн аракет кылдык. Пир во время чумы кылбайлычы дедик. Элдер кыйналып атат, өзүбүз да кыйналып атабыз. Концертти отмена кылдык, салютты отмена кылдык. Былтыр 14 миллион сом кеткен. Ошондон экономдоп калдык. Балдарга берчүсүн бердик, акымыз кылсак. Корпоративтерди өткөрбөйсүңөр деп баардык муниципалитетке айттым. Кудайга шүгүр, эми айла жок, бул жыл ошондой кылалы туралы. Мени жаман көрбөгүлө, таарым багламага. Баягы бир кино бар го, Гринвич, который украл праздник деген. Ошол мен болуп атам быйыл. Мурдагы жылы Гуля ушинтип мени шылдыңдаган идем да, потому что мурдагы жылы да Рахматка кирип туруп корпоративди отмена кылып салгам да аппараттычы. Анан Гуля Гринвичке менин бетимди тартып, ошондо чыгарган балбак сволочь Гринвич украл ошол праздник. Ошондо быйыл эми ошо Гулидин кээде жакшы жактары да бар, ошону эле чыгарып койсом болот. Весь город украл, балбак украл у горожан праздник деп. Кечирип койгула мени, быйыл ошондой кылалы деп чечтик. Экинчи сурооңуз эмне эле? Быйылкы мэриянын ишине. Быйылкы мэриянын ишине мына ушул жерден ачыгын айтып коеюн. Азыр Рахматовдун командасына рахмат, большое им спасибо. Я вот был свидетелем, здесь мы работали. Когда Можно на кыргызском? Бул жерден мен эсимде, Ситников бул жерден жыгылган акимдер пандемиядан отуруп. Акимдер. Вице-мэрлер жыгылып, пандемияда аябай катуу иштедик. Акимдерге, муниципалитеттин кызматкерлерине, МТУнун начальниктерине рахмат. Но менин аппаратыма рахмат, баарына рахмат ушул жерде иштегендерге. Мен мэриянын ишине, быйылкы ишине 5 деген баа кое берем. Ошонун башында турган Сурахматовго рахмат. Мен да анын командасында иштедим чогуу. Ушул бүт командага рахмат. Кемчиликтерди, эми тагдыр ушул экен, турмуш ушул экен. Мен мэр болом деп ойлогон эмесмин ачыкча, бирок ушундай болуп калды. Ошон үчүн ушул жерден сотрудниктерибиз кыйналса да, эмне болсо да иштеп, МТУнун начальниктеричи бир мешок муңду мойнуна ташып алып, бешинчи этажга ташыган күндөр болду. Мен ошол жанында жүрдүм аралашып. Ушул кыйын убакта билинет экен. Мына иним отурат экөөбүз могу жерден канча неме кылдык, интервью кылдык. Сенин интервьюң, ошондо айткан сөзүңдү азыр дагы айтып атам. Эмне деген эмгек бунун баары?